Түрксой уюмунун баш катчысы Султан Раев Түркиядагы зилзаладан жабыркаган адамдардан кабар алды. Ал жер титирөөдөн эң көп зыянга учураган Хатай жана Кахраман-Мараш шаарларында болду. Кыргызстан тарабынан тигилген боз үйлөрдө жашап жаткан жергиликтүү тургундар менен жолугуп баарлашты. Окуучулар боз үйдө окуп жатышканда күбө болду. Султан Раев менен бирге Түркиянын энергетика жана табигый ресурстар министри Фатих Дөнмез менен Кахраман-Мараштын губернатору Хайдар Метеда эл менен жолукту. Түрксойдун баш катчысы өз колу менен палоо жасап, жергиликтүү элге тамак аш берилди. Hem geniş, insanlar rahat yaşayabiliyor. Боз үйлөр кенен, жылуу экен, жашаганга абдан ылайыктуу. Кыргыз туугандарыбыз боордоштук сезимдин бийик үлгүсүн көрсөтүштү. Türk tuğanlarımız, bordoşlarımız Kırgız eline özgöçe rahatsızlığı bilgisi otat, özgöçe bir tuğandık, bordoşluk sezimini bildirip otat. Bozuylar bardığı şu standartları salgan, alardın aldığında da taktaylardan koyulgan, taktaylar şu buradaki soğuktudağı, soğunudağı ötkörmeyin. Bu uyda bir üy bileçeydi, her bir bozuyda birden üy bileçeydi.